Арбаңыздар, урматтуу НТС телеканалынын көрүүчүлөрү, эфирде эсимде берүүсүнүн кезектеги чыгарылышы. Бүгүн биз байыркы түрк жазуулары, андан кийинки мына соңку бир-эки кылымдагы кыргыз ариби алфавити тууралуу сөз кылмакчыбыз. Бул тууралуу бизге бүгүн Илимпоз, жаш Илимпоз Нурдин Усеев айтып берет. Нурдин түрктаануу, түркология илиминин PhD доктору. Булактануу тарыхчы катары жаш болсо дагы өз чөйрөсүндө белгилүү болуп калган изилдөөчү. Нурдин, сизге чоң рахмат, кош келиңиз биздин студияга. Эми ушул жазма алфавит дегенде азыркы актуалдуулугун айтсак, бул баягы соңку жылдары маалымы менен эгемендүү алгандан бери эле өзгөчө баягы биз арипти алмаштырышыбыз керек, латын арибине өтүшүбүз керек, кириллицадан баш тартуу керек деп ушул деңгээлде гана сөз болуп келет да. Бул тууралуу албетте сөз кылабыз. Негизи кыргыз тууралуу айтканда бизге бир кезде ушундай бир нерсени киргизип койгондо кыргыздардын жазуусу болгон эмес, жазма адабияты, маданияты, тарыхы болгон эмес деген нерсеге биз сугарылып калганбыз көпчүлүгүбүз. Чындыгында кандай болгон? Сиз Илимпоз изилдөөчү катары айтып берсеңиз. Биринчиден ушундай жакшы программа уюштуруп баягы журтка тарыхтын ушундай бир жакшы өңүттүү учурларын таанытып атканыңыздарга чоң ыраазычылык билдирем. Эми жазууга келсек, жазуу бир элдин, бир цивилизациянын, бир маданияттын туу чокусу катары эсептелет. Ошол маданиятты, тарыхты изилдеп келаткан чоң окумуштуулар тарыхтын баягы этаптарын бөлгөндө цивилизацияны варварчылык деп бөлүп коюшат да. Варварчылык доор бул жазуу пайда болгонго чейинки доор, а жазуу пайда болгондон кийинки доор бул цивилизация доору. Себеби жазуу билимдин, маданияттын, анан тарыхтын башатында турган бир адамзаттын чоң ачылышы. Баягы дүйнөнү азыр карап көрсөк, өзүнүн жазуусу болгон бир ашып кетсе 20 гана улут бар. Өзүнүн жазуусу бар болгон. Кыргыздар да ошондой, дүйнөдөгү ушул өзүнүн жазуусу болгон бактылуу элдердин бирөөсү, ошол 20-30 десек ошонун бирөөсү кыргыздар. Себеби кыргыздардын мындан 1,5 жыл мурун, башкача айтканда 6-чы кылымдарда колдонгон өзүнүн жазуусу болгон. Илимде бул жазуу байыркы түрк руникалык жазуусу, Орхон Енисей жазуусу деп аталып келатат. Эми мен акыркы жылдары ушул байыркы кыргыз битик жазуусу деп сунуштап атам, себеби битик деген сөз жазуу дегенди билдирет. Ошол байыркы кыргыз тилинде. Кайсы тилде бул? Бул байыркы кыргыз түрк тилинде деп коелу. Битик деп айтылган. Битик деп айтылган. Эми биздин заманын 6-чы кылымында ушул таптагы кыргыз, казак, өзбек сыяктуу болгон элдер бир эле мамлекеттин курамында болушкан, түрк каганаты деп коебуз. Алдан сырткары Энесей кыргыз каганаты да болгон. Ушул жерден так билип алышыбыз керек, бул жазуу ошол мезгилдеги түрк элдеринин орток жазуусу болгон. Орток жазуусу 38 000 адам турган орток жазуу бар. Бирок Энесейдагы же болбосо Алтайдагы, азыркы Хакасия, Тывадагы кыргыздар колдонгон да жазуу болгон. Берки 38 алфа тамгадан турган Орхон жазмасынан айырмаланып, Энесай жазмасында 48 тамга бар. Мисалы үчүн Орхон жазма эстеликтеринде колдонулбаган кээ бир тамгалар да бар да Энесайда. Ошондуктан биз ошол жазууну кыргыздардын өздүк жазуусу катары алсак болот, айтсак да болот. Илимдий жактан дагы туура болот бул. Эми бул жазуунун пайда болушу ошол мезгилдеги негизи эле жазуунун пайда болушу мамлекет менен байланышкан. Мамлекет пайда болгондо гана жазуу пайда болот, себеби ошол мамлекеттик иштерди аткарыш үчүн, каттарды жөнөтүш үчүн, же болбосо эсеп кысапты жүргүзүш үчүн жазуу керек болгон. Кыргыздардын алгачкы жазуусу дагы, ушул байыркы кыргыз битик жазуусу дагы Энесай кыргыз мамлекетинин курулушу менен байланышкан. 6-чы кылымда, өзгөчө 840 жылы Улуу Кыргыз Дөөлөтү курулуп атпай Евразияны ээлеген. Ошондо гүлдөп өсүпкөн, өнүгүүсүнө жеткен. Эми бул жазуу ошол мезгилдеги түрк элдеринин, анын ичинде кыргыздардын өздөрүнүн тамгаларынан, жана эң тамга деп коебуз го, эң тамгалар. Тамга, малга басылган эң тамга. Андан сырткары деп коесуң, э? Андан сырткары мисалы үчүн таштарга басышкан ошол тамгаларды, мисалы үчүн бир жер бир кишиники, же болбосо бир уруунуку, ошол чек араларга таштарга тамгаларды басып коюшкан ошол уруунун. Андан сырткары баягы ал мезгилде теңирчилик ишенет да, исламга кабыл элек болчу. Теңирчилик ишенгенде тоолорго барып сыйынышкан. Ошол тоолорго ар кандай петроглифтерди, саймалык таштап коебуз го, ошондойлорду калтырышкан. Ал дагы ошол мезгилдеги жазуунун бир түрү. Мына ошол петроглифтерден кээ бир
бөлүктөрүн алып туруп идеограмма деп коебуз. Ошондон анан алфавитти пайда кылышкан. Байыркы кыргыз битек жазуусу бул кириллица, латиница сыяктуу башка элдерден алынган эмес. Түрк элдери, кыргыздар өздөрү ойлоп тапкан жазуу. Өздөрү ойлоп тапкан жазуу. Андан кийин 920 жылы тилекке каршы Эвенсай кыргыз каганаты кыргыздардын санынын аздыгынан улам. Экинчиден ошол жердеги түрк элдери батышты көздөй көчүп кеткендигинен улам. Монголияны эле албай калышкан, түштүк Сибирди эле албай калышкан дагы Алтай тараптуу көчөшпайбы. Ошон менен Эвенсай кыргыз каганаты өзүнүн жашоосун токтоткон. Аны менен чогуу байыркы кыргыз битик жазуусун дагы унутканбыз эле. Мисалы үчүн bir Kıtay'dan sayakatçısı Mongolia'ya var odat, anan uşul Orhan Yenisay yazmasızlıkların görüp bilgen kişi var bu dese, jok kalıp kalıp odat. 100 yıldan geyinle al cazunu unutup kalmamız. Bayağı mamleket jok kalıp onduktan. Andan geyin gelsek, geyin bu cerge göçüp gel otbayız be, Tengir Toğ'a göçüp gel otbayız. Tengir Toğ'a göçüp gelgen de, algaç uşul cazunu ala geliptir biz. Bizden hazır mı o Çiğin Taş degen ceri var, Isıköl'de, Ağolong degen, rayon, Ağolong degen ayıl var. Oşurekinin балыкчынын түштүк тарабы болуп калат. Ошол жерде Чийин Таш деген жери бар. Ошол жерде бир жазма эстелик табылган байыркы кыргыз битек жазуусу менен. Тошуну ошондой болгон жазуу чыгыш Түркстанда бар, анан Алтайда бар. Байыркы кыргыз алгачкы көчүп келген кыргыздар. Чечмеде окуй алдыңарбы? Ооба, окудук. Ал эмне деп жазылып турат? Байыркы Теңиридеги тегүлүк деген ердеги эгрен адгыр үнү өзү бир. Эми бул формула которгондо асмандагы каза болгон ханзада менен жердеги жерде айгырдын үнү жаны бир. Бул баягы каза болгон кишинин билдирген бир формула. Баягы мисалы үчүн каза болгон киши менен ханзада менен жердеги анын атынын жаны үнү бир деп айтылат. Бул эпитафия сыяктуу жазылган окшойт, э? Эпитафия сыяктуу да. Эми Энесайдагы кыргыз жазмаларынын көпчүлүгү эпитафия. Эпитафия. Бирок андан сырткары дагы эми жазуу пайда болгондон сырткары дагы бир нерсеге көңүл бурушубуз керек да, сабаттуулукка. Чын эле, вот канчалык жайылган, э? Канчалык жайылган, сабаттуулукка көңүл бурушубуз керек. Себеби, мисалы үчүн Египетте деле жазуу болгон. Андан мурунку кээ бир жазуулар болгон, бирок муну калктын 0.1, 0.2, 0.5 ашып кетсе 2% гана билишкен. 20-чы кылымга чейин. Тет байыркы доордо вообще такыр эле жанакы мамлекетти башкаргандар, анан жирестер гана билишкен. Эми ушул өңүттөн байыркы кыргыздардын сабаттуулугуна көз сала турган болсок, салыштырмалуу ошол мезгилдеги Европадан да маданият сабаттуу болгон. Аны кантип аныктадыңар? Муну мындай кылып аныктайт. Муну менин сөзүм эмес, бул ошол жазууларды изилдеп келген Сергей Григорьевич Клашторный деген окумуштуу бар, белгилүү тарыхчы бар. Ошол киши айтат мынтип. Орто кылымдардагы Европа менен салыштырсак дейт, түрк элдери сплошной грамотный болчу деп айтат да, ушундай. Баардыгы сабаттуу болчу деп айтат. Эмнеге негизделип? Негизделгени мындай. Эпитафиялар бар. Мисалы үчүн Башбек Каганга арналган эпитафия бар. Мүрзө ташына жазылган. Мүрзө ташына жазылган жазуу бар. Анын сырткары аскаларга ар кандай аскаларга жазылган жазуулар бар. Аскаларга жазылган жазууларды биз зыяраттык жазуулар деп айтабыз. Зыяраттык жазуулар. Бирөө ошол жерден өтүп баратып жазып кеткен. Жол болсо сыйынып жазган. Жол болсо өзүнүн урусунун атын, жол болсо өзүнүн атын жазган. Булар ошол жерди юридикалык жердин кимге айтандыгы экендигин көргөзгөн бир белги да. Белги. Ушундан улам айткан. Анан дагы бир мисал айтайын. Мен Алтайдагы бир эки жазма эстелик бар. 20 жазма эстелик бар. Бир Калбак Таш деген жер бар Алтайда. Ошол жерде бир киши 3 кийиктин сүрөтүн тарткан. Анан астына эме деп жазган да. Игеник бедизгели, игеник безекли карым нее кол дейт. Кар деген кол. Каржылык деп айтат биз азыркыга чейин. Карлуу деп коебузбуз да. Беземек деген да бар азыр бизде. Боеп деген айтат. Бирок ал илгери тартуу, сүрөт тартуу деген болчу. Мынтип жазганда кийикти тарткан колум кандай мыкты деп жазып кеткен. Сүрөттү тартты, өзүнүн аябай жакты өзүнө. Анан ошо өзүнө мактанып жазып кетти. Кийикти тарткан колум кандай мыкты деп. Анан кайрылып ошонун астында дагы бир жазуу бар. Ал мынтип жазылган. Игеник бедизгели уз эрмиш дейт. Игеник бедизгели уз эрмиш. Кийикти тартканда уста экен деп жазып кеткен. Демек башка бир киши көргөн жазууну баягы сүрөттү. Андан кийин жазууну окуган. Рецензия жазып кетти. Анан рецензия жазып кетип атпайбы? Бул эмнени көргөзөт? Бул аябай мен үчүн аябай жакшы көргөн жазууларым да.
Bu çok geçiresi bu. Arıverem bulganda misal men de suroodu. Mümkün oşol yüzdögön yıllar boyu turgan sürettin emi jok degende oşol wagtta bir 10 15 meyli 20 bir uruu başı ötkөндүр. Al demek sözsüz al jazgan adam bayağı мында Катардагы бир малчы же жоокер эмес, ошо били окуган бир уруу башы, бир ак сөөк болгондур да. Ошодон эле мындай бүтүм чыгарып көпчүлүгү билимдүү болгон, каттаныган десе болот эми да. Ошо негизи. Азыр келебиз. Ооба, сиздин айтканыңыз аябай туура. Ал жөнөкөй эле. Азырынча ушундай бир суроо пайда болду. Ооба, жөнөкөй эле иш эмес мындай уруу башчы мындай билимдүү киши болушу да мүмкүн деп. Дагы бир жазма эстелик бар ошол эле Алтайда. Бир эл киши көп эл көп өткөн жер эмес, кой кайтарылган жер. Анан мындай жатып күндөн калкаланып жаткан калайыкта болгон бир таш бар, ошонун астында бир койчу жаткан окшойт да. Анан ал дагы бийиктин сүрөтүн тарткан бир. Анан бир кишинин да сүрөтүн тарткан, анан мынтип жазган. Түкөң бедизеттим деп жазып кеткен. Бедизмек сүрөт тартуу деген. Бизде бедизчи деп коот калды. Бедизчи деп, скульптор деп жүрбөй азыр. Илгери скульптор дагы болчу, сүрөт дагы болчу. Эме деп жазган, мен бул сүрөттү мен түкөң тарттым деп кеткен. Ал эмне дегенди? Жанагы сүрөттү тартып атпай, кийиктин сүрөтүн. Анан муну бул сүрөттү мен түкөң тарттым деп. Атын, түкөң деп атын айткан, анан бедизеттим, жаздым, тарттым деп жазып кеткен. Башкача айтканда бул түкөң деген киши жөнөкөй кишинин аты. Жөнөкөй кишин айтты. Муну мен бардык жерде далилдей алам, тастыктай алам. Себеби орто кылымдардагы кыргыздарда жөнөкөй ат болгон эмес кишилерде. Улуу мындай мамлекетти башкарган адамдарда баатырлардын аты бир сөздөн турган эмес эч качан. 5-6 сөздөн турган. Мисалы үчүн Башбек Кагандын аты Эликбөр Топо барсы. Же болбосо Күлүк Билге Каган, же болбосо ушундай Ынанчу алып Саңгум деген сыяктуу болгон. Анын эмелерин баягы титулдарын билдирген. А түкөң жөнөкөй эле кишинин аты. Демек аны жөнөкөй эле киши койчу кайтарып жүргөн, баягы күндөн калкаланып жатты жанакы жерге таштын астына, анан сүрөттү тартты. Анан ошол сүрөттү тартканын жазып калтырды. Ушундан биз орто кылымдардагы түрк элдери, анын ичинде кыргыздар салыштырмалуу башка элдерге караганда салыштырмалуу сабаттуу экендигин билебиз. Анан сырткары колдонма буюм беттери бар, колдонма буюмдар бар да. Турмуш тиричиликке байланышкан мисалы үчүн өзгөчө идиштер, ат жабдыктар. Ооба. Ошолорго дагы жазууларды жазышкан. Кандайча жол менен ушулар ушул каттануу жазуу өнөрү кеңири таятар? Атайын бир саясат болгонбу же эмнеге оңой болгон? Көпчүлүгү бар болбосо да каттанып жаза окуйм деген. Туура суроо бул. Мен азыр кыргыздар үчүн гана айтып атам. Башка түрк элдер үчүн айткан жерим жок. Себеби ушул Орхон Енесей жазуусу байыркы түрк руникалык жазуусу менен 500 жазма эстелик жазылган болсо, текст билинүүсө ошол экинин 400 кыргыздарга таандык. 350 сөздөрдөн айырмаланып турабы э кыргызчасы? Тамгалардан айырмаланып турат. Мисалы үчүн Орхондо башкача тамга колдонулса, Энесайда башкача тамга колдонулат. Бирок бир эле орток жазуу орток адабий тил. Муну Кытай булактарында жазып атпайбы? Кыргыздар менен уйгурлардын жазуусу тили бир окшош деп. Муну да эске алышыбыз керек. Бирок Энесайды көзгө элестетсеңиз, Хакасия, азыркы Хакасия, Абакан. Аябай мындай жашоого ыңгайлуу жер, дыйканчылыкка ыңгайлуу жер, анан бир жерде компакттуу жашаганга ыңгайлуу жер. Энесай кыргыздары көчмөн эл болгон эмес. Энесай кыргыздары жарым көчмөн эл болгон. Жарым көчмөн дегенде кандай? Азыркы биздин кыргыздарды болуп кышында отурукташкан жери бар, жайында гана жайлоого көчкөн. Жайлоо кыштоо, жайлоо кыштоо, жайлоо кыштоо. Шаарлары болгон. Шаарлары болгон деп айтат. Дыйканчылык менен алектенишкен ушундай жерлерде жарым отурукташкан жерлерде сабаттуулук көбүрөөк таралат. Анан мамлекеттик да саясатпы деп ойлойм, эми аны дагы да изилдеш керек. Ушундай баягы элге билим берүү. Мисалы үчүн азыр Игорь Леонидович Кызласов деген хакас окумуштусу бар, орус окумуштусу Москвада. Ал киши муну динге байланыштырып салат. Динни дин жана манихеизм деген дин бар, ошол тарагандыгы үчүн кыргыздардын арасында сабаттуулук күчөгөн деп айтат. Бирок ал өтө мындай менимче жаңылыш пикир да.
негизи бул сабаттуулук, билимдүү, каттануу билүү бул мындай прогресстин белгиси деп турабы? Прогресстин анан өнүгүүгө жөндөмдүүлүктүн белгиси турабы? Бирок эмнеге ошол мамлекеттерибиз байыркы жок болуп, өзгөрүп, талкаланып же чачырап кеткенде эмнеге ал ошо сактап кала алган жок? Же ал башка маселе болду кандайча да? Ошодон ошону менен го бирге мына катыбыздагы жазма маданиятыбыздагы жок болуп кетип атат. Мен ушуну унутулуп калды деп коёлу бир миңдей жылга. Бул байыркы руникалык жазуу, андан кийин араб жазуусу. Мен ушул араб жазуусунун мисалында айтып берейин дегем да ушул нерсени. Эмне үчүн биз жанакы гүлдөгөн маданиятыбызды жоготтук дагы ушундай баягы эмеге өтүп кеттик деген. Аны ошол араб жазуусунун мисалында айтып берейин дегем. Эми ошон үчүн өтүп кете берейин баягы араб жазуусун алып берейин. Андан кийин баягы Монголиядагы түрк мамлекеттери жок болгондон кийин түрк элдеринин көпчүлүгү, анын ичинде кыргыздар бул жерге келип атпайбызбы? Азыркы Кыргызстандын аймагына келдик. Кыргызстандын аймагында 9-10 кылымда Карахан мамлекети төлөп атат. Карахан мамлекети. Борбору азыркы биздин Баласагын, бул Бурананын жаны, анан Кашкар дагы бир борбору Өзгөн шаары болгон. Бул мамлекеттин эң негизги көзгөчөлүгү исламды мамлекеттик дин катары кабыл алган мамлекет болгон. 999 жылы Карасатык Буура Карахан деген киши каган ушул динди ислам кылган. Дин өзгөргөндөн кийин жашоонун көп укулары да өзгөрөт. Анын ичинде жазуу да өзгөрөт. Жазуу да өзгөрөт. Исламды кабыл алгандан кийин Куранды окуп билиш үчүн араб жазуусун үйрөнүш керек болгон дагы түрк элдери толугу менен араб жазуусун өткөн. Араб жазуусун өткөн. Араб жазуусун менен өткөндөн кийин араб жазуусунда бизге көптөгөн чыгармалар калды кыргыз түрк элдеринде. Мисал катары берсек Диван Лугат түрк, Махмуд Кашкари башканынын Диван Лугат түрк. Башкандысы көлдө туулуп өскөн. Андан сырткары Жусуп Баласагын, ошо Баласагында туулуп өскөн Кутатку билик, Кутту билим чыгармасы. Андан кийин кечиресиз, тамгабыз, тамга жазуу арабча, бирок сөзү, тили түркчө. Түркчө дегенибизде ошол мезгилдердеги түрк элдеринин орток адабий тили. Орток адабий тили. Анан дагы бир суроо пайда болот да, ошо араб арабине өткөндөн кийин бул каттануу баягыдай массалык болбой калды. Массалык болбой калды. Эмнеге? Ошол бул эми прогресс эмес, артка чегинип болуп калып атпайбы ошондо? Жок, кандайдыр бир деңгээлде созулуп атат. Баягы элдин арасында катты тааныгандар болуп атат. Жок эмес, бар. Мисалы үчүн өзгөчө соодагерлер сөзсүз түрдө билигинге аркасы болгон. Себеби алар эсеп кысап жүргүзүшөт. Эми колунда бар адам болуп атпайбы? Баягыдай коюучулар арабин тааныбай калды. Тааныбай калды. Себеби мунун себеби мындай. Мамлекеттик өнүгүү, баягы мамлекеттин элге болгон көз карашы. Мисалы үчүн дүйнөлүк тарыхты карап көрсөк, мамлекет элге билим берүүнү качан өзүнө милдет катары эсептей баштады? Баягы Европада агартуу доорунда 19 кылымдын аягы 20 кылымдын башы. Баягы агартуу доору болгон 19 кылымдарда, 17 кылымдарда. Ошол учурда гана мамлекет элге билим бериш керек экен деген мындай өздөрүнө милдет катары сезип жатат. Прогресстин жолу. Андан мурун элге жазууну үйрөтүү бул кооптуу зыян. Кооптуу зыян катары эсептелчү. Ооба. Муну ачык эле айтыш керек дейм. Ооба. Элди караңгылыкта кармап туруу пайдалуу болгон ал. Ооба. Ошол да болгон эмес, бирок билбейм, бирок ошондой бир теория бар. Экинчи себеби орто кылымдарда 15 кылымдарга келебиз. Келсек ага чейин бул Кыргызстандын аймагы, Орто Азия дүйнөнүн өнүккөн аймактарынын бирөөсү. Аль-Хорезми чыкты, Абу Али бин Сина чыкты. Улам ислам ренессансы деген бар го, доор. Европа орто кылымдарда абдан артка кетип, чегинип, мына чумадан кырылып, абдан начар болуп турганда, ошол эле антикалык баягы гректердин, римдиктердин, египеттиктердин баягы илимий, маданий мурасын сактап калып, өнүгүп туруп, Европа үчүн сактап берди. Араб чыгыш ренессансы деген доор, э? Ооба. Бизде да ошол учурда аябагында өнүккөн бул Орто Азияда. Ооба. Андан кийин эле бир заматтын ичинде бир 100 жылга жетпей эле түшүп калды эмнеге? Мунун себеби менимче бул жанакы Улуу Жибек жолунун таасири болду. Таасири жок болуп кетиши. Эмнеге, аны кандайча? Себеби ал мындай болгондо орто 15 кылымдарда Индияга карата, Кытайга кеткен жолдордун баары тең деңиз жолу болуп кеткен. Деңиз жолу болуп кеткен. Европа ошол аркылуу көтөрүлүп кеткен. Деңиз жолу болуп кеткен дагы бул жерден салык алынбайт, бажы алынбайт. Ошону менен баягы Европа болду. Биз соода магистралдары жок болуп калды. Жок болуп калды. Ошон үчүн бул өтө маанилүү. Баягы маданият үчүн
жазуу үчүн, адабият үчүн, илим үчүн соода жолу өтө маанилүү. Улуу Жибек жолу өтө маанилүү болгон. Улуу Жибек жолунун мааниси түшүп кетти. Түшүп кеткенден кийин баягы соода жолу аркылуу илимдин акыркы кабарлары келчү, адабияттын акыркы кабарлары келчү. Алар келбей калды. Ошону менен биз өнүгүдөн, дүйнө өлкөнүгүдөн четте калып калдык. Канча жылга, канча кылымга калдык? Эми ошондо ойлосоңуз, 15-чи кылымдан 20-чи кылымдын башына чейин, 19-чи кылымга чейин дүйнө өлкөнүгүнүн четинде калдык. Бул жерде ошондо чанда сейрек кан адамдар каттанып, ошонтуп калдык. Өзүнчө мындай өнүккөн, мындай жалпы цивилизациянын бир четинде, овочосунун улагасында калып калдык. Калып калдык. Анан өзгөчө мындай дагы бар. Баягы окутканда башында 10-чу кылымдарда медреселерде математика, химияда окутулуп аткан болсо, кийин эмнегедир алар да окутулбай калды. Эмнеге? Ошону билбейм, эмнеге окутулбай калды. Көбүнчөсүндө баягы схоластика деп коебуз, диний билимди гана окутуп эле ошону жаттатып калдык. Догмаларды гана. Аны эмнеден билебиз? Мисалы үчүн кат тааныган кишинин баарын эле эмне дейбиз биз кыргыздар? Молдо дечүбүз. Молдоке деп. Ошондон билебиз да. Ошондон улам 20-чы кылымдын башына чейин бизде кат сабатты тааныгы, сабаттуулугу жоюлган, сабатсыздыгы жоюлган бир ашып кетсе 2% деп отпайбы, 1% эле болгон деп. Бирок бул дүйнөлүк көрсөткүчтөн өтө төмөн эмес. Ошону да айтып кетишибиз керек. Артыда эмес, артыда эмес, жоон ортосубуз. Жоон ортосубуз. Баягы такыр эле сабатсыз болуп кеткенбиз деп айтканга мүмкүн эмес. Себеби ошол мезгилде Европанын кээ бир элдеринде деле көрсөткүч ошондой болчу. Кээ бир элдерде такыр эле жок жазуу. Ошентип 19-чу кылымдын аяк ченине чейин ошондой биз Орус империясынын курамына кирип кирсек дагы, бирок совет бийлиги орногон 26-27 жылга чейин бизде араб арийи орноп турду. Бүтүндөй мына Түркістан аймагында, Түркістан бул ошол мындай карахан тили деп айтабыз, карахан араб жазуусу менен негизделген. Андан кийин чагатай тили деп айтабыз, баягы илимий термин менен айтканда чагатай тили деп айтабыз. Бул Орто Азияда жашаган кыргыз дагы, казак дагы, өзбек дагы, түркмөн дагы ошол чагатай тилинде араб жазуусунда колдонушкан. Мисалы үчүн жөнөкөй эл дагы билген. Мисалы үчүн Садыр Аке деп коет эмеспи, Ысык Көлдөгү Садыр Аке деген ошол эки киши болуш. Волостной болуш деген экен. Ошол уездтин баягы начальнигине арыз жазганда ошол чагатай тилинде, араб жазуусунда чагатай тилинде кыргызча аралаштырып кат жазган. Ошо көлдөн биздин акелер жазган катты түркмөндөр да түшүнгөн, окуй билген. Тиги Каспий деңизинин жээгинде, тиги Казакстанда. Азыр мисалы бирибибиздин чала оола түшүнсөк түшүнөбүз, түшүнбөйбүз. Ооба, ушундай болуп атпайбы? Мисалы үчүн Касым Тыныстанов, Сыздык Карачевдин алгачкы чыгармалары казактардын Жас Кайрат, Ак жол, Өрүс деген газета журналдарында жарыяланган. Аны кыргыз кыргызча окуй берген, казак казакча окуй берген. Азыр муну элестетүү да кыйын. Мисалы мен түшүнө албай атам толук да, анча мынча элестетип атам. Анткени болгону мына 100 жылдай эле өттү андан бери. Бир пасты эле мында ажырап бир элбиз, орток тилибиз болгон деп чагатай тилин жаңылбасам, чагатай тили азыр айрым мына Өзбекстандан дагы айрым бир жерлерде сакталууда. Чагатай тили жок болуп бараткан тил дейт, э? Жок болуп кетти уже, ал тил жок. Бирок өзбек тили менен уйгур тили ошол чагатай тилинин негизинде түзүлдү грамматикалары. Азыркы адабий тил. Азыркы адабий тил ошол чагатай тилинин айрым грамматикалык өзгөчөлүктөрүн алды. Ал эми биздин кыргыз тили менен казак тили андай кылган жок. Биз толугу менен бир. Ошол мезгилде кайсыл жерден агартуучулар чыкса, ошол жердин тили адабий тил болуп кетпедиби? Демек, эгерде ошол 26-чы жылы биздеги мына Орто Азияда борбордук, мына Түркістандагы араб алфавити жоюлбаса, биз азырга чейин сакталып кала берсе дейли мисалы, демек биз бирибибиз менен кенен кесири бир жазма менен бирибизди түшүнгөн тил сакталып калмак экен да. Сакталып калмаган да. Бирок ал Советтер Союзунун жанакы улутташтыруу саясатына туура келген эмес. Мисалы үчүн ал боюнча көптөгөн кыйма аракеттер болгон, талаш тартыштар жүргөн. Мисалы үчүн Ильминск Крым татарлары бар. Крым татарларынан Исмаил Гаспиринский деген болгон, Исмаил Гаспиралы деген. Ал ушул Орто Азияда жадитчилер, жадит мектептерин ачып, ошол чагатай тилинин негизинде жадит мектептерин ачып, бардык түрк тилдүү элдердин жазуусу орток, тили орток болсун деп ошол мектептерди ачкан, жадитчилик мектебин. Анын жанында орус падышачылыгынын саясаты турган буга каршы, Ильминский деген
түркөлүк болгон. Ал болсо мындай деген саясатты жүргүзгөн. Ар бир уруунун деп коёлайбы, ар бир элдин, казактын, кыргыздын, түркмөндүн, өзбектин өзүнүн жазуусу болсун деген саясатты жүргүзгөн. Ошон менен Советтер Союзуна Илимискийдин теориясы жол болсо, багыты туура келип, ошол эки Илимискийдин сунуштары ишке ашып кеткен. Казакка өзүнчө, кыргызга өзүнчө. Эгер Илимиский андан ары катуу кете турган болсо, кыргызды деле 2-3кө бөлүп коймок. Мисалы үчүн эмне деп тамаша иретинде айталы эми баягы талас. Анжан кыргыздар болгон мисалы илгери. Таластыктардын тили бир аз айырмаланат экен буларда. Келатыр деп айтышат экен деп туруп, буларды өзүнчө тил кылалы деп койсо да болмок. Ушундай болгон да. Ошентип эле бөлүп салып атпайбы? Эми азыркы күндө артка кайта албайбыз албетте баягы. Бирок жазуунун, тилдин тарыхын карасак ушундай. Мисалы ошол жылдары 26-27 жылдары өткөн кылымдын ошол Түркістандағы дээрлик бүт бардыгы латын алфавитине өттүк, э? Казакстандагы, казактардагы, өзбектердагы, биз, түркмөн, азербайжандарга чейин алфавитибиз бир, бирок башка болсо да бир алфавит болбоду латын. Ооба. Ариби, бирок ошондон баштап ажырым күчөдү. Эмнеге? Бул мындан күчөдү. 24-нчү жылдан баштады. 24-нчү жылдардан баштап баягы бирдиктүү 28 тамгадан 28-29 тамгадан турган араб жазуусун таштадык дагы биз кыргыздар өзүнчө кыбачы деген араб тамгаларын колдоно баштадык. Айрым нерселерди коштук тамгаларга. Айрым нерселерди коштук. Мисалы үчүн В-ны бериш үчүн В деген тамганын үстүнө 3 чекит койдук. 3 чекит койдук. Дагы ушундайларды бул жерде жазууда жеке эле тамгалар эмес, орфография да маанилүү да. Орфография да маанилүү. 1924 жылы биз Эркин Тоо деген гезити чыгардык, 7 ноябрда чыкты биринчи саны. Ошо араб арибинде чыкты. Араб арибинде кыбачы деп коет. Ошон менен казактар өзүнчө бир араб жазуусуна негизделген өздөрүнүн алфавитин түздү. Өзбектер араб жазуусуна негизделген өздөрүнүн алфавитин түздү. Ошентип баягы ажырым башталды 1924 жылдан баштап. Бул ажырым баягы мамлекет автономиялык областтарга республикалык ажырашма жүрдү. Ага чейин Түркістан автономиялуу область деп баары тең ошонун ичинде жүрүп атпайбы? Ооба. Андан 24-нчү жылы кыргыз автономиялуу область түзүлдү, тигилер түзүлдү. Ошону менен жазууда ошого жараша баягы мамлекеттик жазуу, мамлекеттик тил деген сыяктуу болгон түшүнүктөр менен кете баштады. Негизи ошондо араб арибинен баш тартып латынга өтөбүз дегенде биздин ошол учурда мен билем, ошол жылдары бул чечим жаңылбасам Бакудагы түрк тилдүү түрк элдеринин биринчи конференциясы Бакуда болгондо 26-нчы жылы ошондо кабыл алынган, э? Ошондо алар колдоп чыкты. Эмнеге ушундай болорун билген жокпу же каршылык көрсөтүлдү эле бул саясатка? Жок, араб жазуусу менен жазылганда эми эл үчүн оор болот деп айтат. Эми канчалык деңгээлде бул билбейм. То есть латын арибине өтүү бул прогресс катары кабылан колдошкон, э? Биздин улуттук интеллигенциябыз, ошол Касым Тыныстанов, башкалар. Касым Тыныстановдун сунушу менен кирип атпайбы? Касым Тыныстанов баягы ал жерде чоң бир көлөмдүү доклад жасап атат. Ошол сунуштаган латын ариби кийин колдонулуп баштап атат. Бул баягы араб жазуусу эми ал жерде советтик идеологияда болсо керек. Баягы динден алыс сатуу деген сыяктуу. Бирок латын ариби кандайдыр деңгээлде прогресстин белгиси катары кабылданып, улуттук интеллигенцияны колдоп, ошо 26 жылдагы Бакудагы бүткүл союздук түркология конгрессинде кабыл алынган, ошону менен латын арибине өтүү чечими кабыл алынганда 28-нчы жылы өтүп башташкан. Мисалы үчүн Кызыл Кыргызстан деген гезит бар болчу, бир санын жарымы латын арибинде, жарымы араб арибинде. Окурмандар көнсүн деп, э? Көнсүн деген маанилүү. Бара-бара өтүп 30-нчу жылдары уже толугу менен латын арибине өткөнбүз. Эми латын арибине өтүү ошол мезгилдин талабына толугу менен жооп берген. Себеби эмнеге? Себеби араб жазуусу орфографиясы бир аз оорураак, чын айтканда. Орфография оорураак. Кандай эмне болгон оорураак? Сөздүн башында башкача жазылат, сөздүн ичинде башкача жазылат, сөздүн аягында башкача жазылат. Жөнөкөй элдин баардыгына толугу менен таратыш, үйрөтүш бир аз кыйынчылык жараткан, материалдык кыйынчылык жараткан дейли. Жөнөкөй эң жөнөкөй алфавит болгон экен да латын ошондо салыштырмалуу. Эми ошол жерде мындай кетет да, бул иштин ичине илимий эме кирет. Ушул тапта баягы алфавиттердин эң оңою, эң жакшысы бир тамга бир тыбыш деген түшүнүк. Бир белги бир тыбыш деген түшүнүк. Ошол жагынан латын ариби эң туура келген, ошондуктан латын арибине өтүү
туура чечим болгон деп айтсак болот. Бирок бирдиктүү мамлекет Советтер Союзу болгон. Анан Россия Федерация Россия Республикасы РСФСР-да ал кездеги Украин, Белорустар кирилл алфавити менен жашап келди. Эмнеге ошондо эле таңбалабай алгач латын өттү? Советтер Союзу болгонго чейин ал учурунда азырга чейин мына Армения менен Грузия өзүнүн байыркы бир башкача өзгөчө алфавити менен. Эмнеге ошол грузиндер менен армяндарга тийишкен жок? Бирдиктүү мындай унификация бирдей кылабыз деп ошону калтырып койгон да, эгерде сизде маалымат болсо кызык болот. Бул боюнча изилдөөлөр жок. Бул боюнча грузиндерге иш тийген эмес, армяндарга иш тийген эмес. Бул боюнча биз эмне үчүн ушул түрк тилдүү мамлекет элдердин жазууларын өзгөртүүген деген боюнча Кыргызстанда изилдөөлөр жок. Баягы биз былтыр бир Кыргыз Республикасында тил саясаты деген бир илимий долбоор жүргүздүк. Ошондо карадым мен ушулар боюнча. Эмне үчүн армян грузиндерге тийишкен эмес? Алар ошол мезгилдеги Советтер Союзунун башында турган кишилерге ыңгайлуу болгон, ошолордон өкүлүү болгон дейм калпайды. Эми алардан көп чыккан да. Сталин баш болуп, Микояндар баары ошо отуруп башында отургандан кийин эми аларга тийген жок окшойт. Тийген жок аларга. Эмне үчүн латын арибине өткөнбүз? Ал мезгилде баягы улутташтыруу, улуттарга эркиндик берүү саясаты болгон. Баягы көздөрүнө тартыш үчүн кандайдыр эркиндик берүү болгон. Ошон үчүн кириллицага эмес, эч кандай башында эле кириллицага өткөзбөй, латиницага өткөзүп атат. Бул демек ошондой алдын ала бир ондогон жылдарга алдыга карай мындай стратегия болгон. Мисалы 26 жылдан 40 жылга чейин мына түрктөр, түрк элдери муну пайдаланып турсун, анан 40 жылдан баштап кириллге өткөрөбүз дегенби, же ал чечим кийин келгенби? Мисалы кирилл менимче кийин келген. Кийин келген. Мисалы үчүн анын себеби эмне болгон? Мисалы үчүн ал жанакы мамлекеттин башында турган адамдардын саясаты. Ленинди билебиз да, бул улуттарга улуттардын өзүнүн баягы өзүн өзү аныктоо, өзүнүн тилин сүйлөө, өзүнүн укугун коргоо дегендерге көбүрөөк көңүл бурган, жумшак мамиле кылган. Андан кийин келген Сталин эмне кылды? Ал толугу менен баягы тоталитардык эми режим орното баштады. Согушка жакын уже бардык колхоз совхоздорду куруп баардыгын тең бир бийликке алып келди, бир кишинин колуна алып келди. Ошонун натыйжасында дагы бул жердеги түрк элдери колдонгон латын жазуусун жоготуп, анын ордуна кириллицаны киргизүү саясаты жүрдү. Негизи ушундай эле. Жалпы мындай тарыхый мындай карасак мындай ракурстан революцияга чейинки, большевиктерге чейинки абалы, мисалы биздин кыргыздардын мындай билимдүү, билим деңгээли, прогресске жөндөмдүүлүгү революциядан кийин жогорулап атпайбы? Объективдүү да, жагабы жакпайбы бизге? Мисалы каттануу, жалпы баягы жапырт кат таанытуу, билимдүү, илим билимдүү баягы лингбездер пайда болду да. Жалпысынан мүнөздөсөк бул позитивдүү, пайдалуу болду. Кириллге өткөндөн кийин деле. Эми соңку 15-20 жылдан бери айтылып жүрөт, мына кошуна мамлекеттердин айрымдар өттү, Өзбекстан, Азербайжандар өттү, Казакстан мына программасын иштеп чыкты, кайрадан латын арибине кайтуубу же башкача латын арибине өтүү да. Ушуну ушул боюнча бизде чоң талаш тартышта, башкабыз жыргап калган соң ушул эле калдыбы? Мына ачык айталы да, мен коомчулуктагы пикирлерди да. Башкасын оңдоп алчу, анан кийин ушул эми ушул эле калса бир жөн эле депчи. Мунун мисалы жеке мен өзүм дагы мындай рационалдуу, мындай акылга сыярлык рационалдуу жүйөбү керекмин да латын арибине өтүштүн пайдасын. Эми бул мындай экен да, сиз илимпост катары кандай келечек ачылат эгер латынга өтсөк? Мен дагы сиз айткандай рационалдуу ой жүгүртүп келгенде башында каршы болчумун латын тилине, латын арибине өтүүдө. Себеби биз китеп чыгара албай атсак, оңдуу бир илимий изилдөө жүргүзө албай атсак, анан ошол эки латиницага өтүп кетүү менен ушул кирилл менен жазылган анча мынча китебибизди окуй албай калабызбы деген ооба оюм менен каршы болчумун. Бирок азыркы ушул баягы жазуунун өзгөрүшү жеке эле жазуунун өзгөрүшү эмес, бул аң сезимдин да өзгөрүшү экен да. Баягы мындай чыксак башкача башка мамлекетке барганыбызда башка жазууну көргөндө аура өзгөрөт эмеспи? Ошол сыңары бул жазууну өзгөртүү дагы кандайдыр деңгээлде өнүгүүгө жол ачабы деген
ilgeri ümit менен жүргүзүлүп атат. Экинчиси толугу менен эле ачык эле айтыш керек, бул эмне? Казакстандын азыркы учурдагы латиницага өтүү деген бул илгерки советтер союзунун таасиринен кутулуу деген эле сөз. Ошондон кутулуп, эски баягы режимдин таасиринен кутулуп, жаңыча жолго түшүү. Ушул жагынан алганда латиницага өтүү биз үчүн дагы ыңгайлуудай болуп турат. Эч кандай сабатсыздык, мындай элдин арасында сабатсыздык пайда болот деген түшүнүк туура эмес. Себеби латиницаны элдин көбү эле билет. Немисче окуп атабыз, англисче окуп атабыз. Эми кыйналсак дагы окшоштуруп таанып окуй алабыз. Окуп өздөштүрүп кетебиз, бирок кечиресиз да, ошол эле биздин китеп фонду. Библиотека, китепкана фонду, э? Биздин мына манасыбыздан баштап классика болгон Айтматов, Түгөлбай Сыдыкбеков бүт бардыгы ошондо калган да, биздин руханий байлык, мейли техникалык, илимий адабият жаңырып турат, эскирип кетти алар. Биздин мисалы эле Ленинка библиотекада эскирип калды, техника, медицина там башка жак боюнча. Ал эми биздин адабият көөнөрбөс да, ошолорго. Эми азыркы турган кат тааныган балдар өзү билген тилинде окубай жатса, ошол эле манасты, ошол эле башка адабий мурасыбызды калып калабы? Эми аны которгонго акчаны канча жыл издейбиз дегендей, ушул сыяктуу суроолор бар да. Ооба, бул чоң маселе. Биринчиси. Ооба, бул чоң маселе. Бирок орус тили жоголбойт да бизден, орус тили жашообуздан кетпейт. Орус тили, орус тилин үйрөнүп атып, эми орус тилин сактап калуу аракети жандалбаса эмес, өзүбүздүн. Жок, жок, ошо орус тилин үйрөнүп атып, биз кириллицаны деле жогору унутпайбыз. Ооба. Унутпайбыз. Ошон үчүн баягы тигил жазууну мурун кирилл менен жазылган тексттерди окуй албай калабыз деген коркунуч кандайдыр деңгээлде ушул орус тилин үйрөнүү аркылуу мындай жокко чыгат да. Бирок бир сөз бар да, ушул бир ким айтканын дагы эстей албай калдым, унутуп калдым да, ушул бир жакшы сөз айтыптыр. Маңкурт бул атасынын мүрзөсүндөгү жазууну окуй албай калган киши деп. Баягы атасынын жазуу, ата бабаларынын мүрзөсүндөгү жазууну окуй албай калуу. Атасынын атын окуй албай калуу деп. Чындап эле жазууну өзгөртө берүү, жазууну өзгөртө берүү. Бул элдин өнүгүүсүнө, элдин баягы жашоо турмушуна, коомдук саясий жашоо турмушуна терс таасир тийгизген нерсе. Мисалы үчүн карасак, 100 жылдан бери канча жазууну өзгөрттүк, канча тексттерибизди окуй албай калдык. Ошондуктан латиницага өтүп кетүүнү бир аз кое туруш керекпи деген сыяктуу кандай маселелер айтылып атат. Бирок менимче өтүп Казакстандагыдай болуп 20 жылдык эме бериш керек. Кириллицаны дагы, латиницаны дагы этап менен. Мисалы үчүн Казакстан бир эле жылдын ичинде өтүп кетпейт. 30 жылга чейин эме 25 жылга чейин бирдеңке кылып 30 жылга чейин мындай өтөт деп туруп баарын тең коюп коюшпадыбы? Программа жасап. Программалап коюшту. Эми мунун жанында Казакстан бизге салыштырмалуу баягы бай мамлекет, өтүп кетиш оңой деп айтабыз. Кыргызстан бир аз эми учурдагы экономикалык абалыбыздан улам башка жагыбызды оңдолбой атпайбызбы? Ошол эки жагы дагы бар. Бирок биз кириллицага өтпөсөк эме, латиницага өтпөсөк дагы, өтпөсөк дагы азыркы кириллге негизделген кыргыз жазуусун толугу менен өзгөртүшүбүз керек. Азыркы ал жүйөлөр түшүнүктүү. Мисалы бир биздин тыбыштар камтылбай калган. Баягы кы, гы, үч тыбыш жөнүндө сөз болуп атпайбы? Эми казактардай кылып эле бир ошол жетишпеген тыбыштарды алфавитке кошуп койсок, тамгаларды, тыбыш дагы бар, тамга да бар болуп калат эле да. Аны үчүн бүтүндөй бир алфавитти баштан аяк өзгөртүүнүн эмне зарылчылыгы бар деген суроо пайда болот да мисалы. Бирок ошол ушул таптагы, бирок кээ бирде ойлонуп баягы карап отурганда ушул таптагы кирилл жазуусун реформалаудан көрө латиницага өтүп кетүү дагы оңой болуп атат да, мүнөз жагынан алганда. Баары бир өзгөртүш керек. И анан дагы бир сиздин айткан жөйүңүз ушул латын арибине өтүүнүн. Мисалы латын ариби бул деген дүйнөлүк тилдердин ариби, ошол англис, немис, француз, испан тилдеринин депчи. Бирок эми ошол латын ариби менен жашап аткан өлкөлөр баары эле өнүгүп кеткен жок да. Мен ага каршымын, жана сиздин оюңузду түшүндүм. Ошондой жүйө келтир деп жатат мисалы да. Жок, мен ага толугу менен каршы. Мисалы жок. Дүйнөнүн эң бай мамлекети Американын эле жанында капталында, мисалы Гватемала, Никарагуа, тиги Панама сыяктуу аябай мындай өнүгүүсү начар, бизден дагы жаман коррупциялашкан начар, өнүгүүсү начар да, артка кеткен, абдан өнүкпөй жаткан мамлекеттер бар. Латын, испан тилинде сүйлөгөн, латын арибин колдонгондор. Бул жүйө мисалы ошол эле учурда мисалы Монголия бар, Болгария бар,
Кирилл алфавиты менен жашап жатат. Бирөө Европа биримдиктин мүчөсү, бирөө Монголия, кагырган чөл, бир жагы Кытай, бир жагы Россия, тайга. Монголия бизге караганда кыйла өнүгүп кетти. А, туура. Вьетнам, мисалы, Азиядагы эң эле ушул бирден бир мүмкүн ошол Латын Америкада иштеп атканда, алар ар кандай болот да, мисалы да. Ушундай жүйөлөр келтиргенден, ушундай контраргумент келтиргенге туура келип атат да. Бул жерде эми баягы жеке өзүмдүн пикиримди таңгулаган болбойм. Бул жерде баягы максатка ылайыктуулук, анан азырынча коомчулукта бул эмоцияга көбүрөөк таянып жасалган бир тыянакпы деген пикир бар да, мисалы латынга өтүү дегенчи. Азыркы арабибиз, азыркы алфавит менен турган адабиятты, ресурстарды биз өздөштүрө албай жатып деген да. А негизи мындан башка да кандай жүйөнү келтире аласыз? Мисалы мына бир кылымда жетпей 3-4 жолу ареби өзгөртүп тоскоолдук болбойбу дейм да. Эми баягы латиницага өтүү экономикага таасир тийгизеби деген, эми муну экономисттер менен социологдор отуруп алып изилдеш керек экен. Бирок бир эме бар, баягы компьютердин технологиянын өздөштүрүү оңой болот деген, бул чындап эле туура. Бирок жанагы экономика өнүгүп кетет деген, бул ал менимче туура эмес. Жана Монголияны айтпадыңызбы? Монголияда кириллица колдонулат, бирок алар өздөрүнүн мурунку жазуусуна өткөнгө аракет кылышат. Алар Тибетке жакын го дейм. Жок, Тибетке жакын эмес, эң негизгиси ошол жазуу байыркы түрк элдери колдонгон жазуу. Буддизмге тиешеси жок, Чыңгыз хан колдонгон жазуу. Чыңгыз хан да аны уйгурларды басып алып аткан учурда, наймандарды басып алып аткан учурда, ошо наймандардын катчылары уйгур улутундагы кишилер болгон, ошолорду өзүнө катчы кылып, канцелярия кылып, ошо байыркы уйгурлар колдонгон жазууну монгол жазуусу деп киргизишкен. Азыркы тапта ошо Монголияда мен 2-3 жолу бардым да, ошол Монголияда ошо байыркы уйгур жазуусун, жолсо байыркы монгол жазуусун жандандыруу, ошого өтүү аракети бар экен. Эмне үчүн? Баягы самоидентификация үчүн, өздөрүн улуттук эмесин идентүүлүгүн сакташ үчүн бар. Эгерде оюңузду бөлүбөсөм айтып коеюн да, ошо жөнүндө, улуттук идентүүлүк жөнүндө. Анча болдон да биз Орхон Енисей, Рун жазууларына кайтып барсак, мына дүйнөдө бир дагы өлкө колдонбойт, мисалы грузиндер. Жалаң гана грузин тааныган, грузин билген алфавити бар өздөрүнүн. Армяндардыкы да ошондой, жалаң гана да, бул баягы өзгөчө, оригиналдуу эч бир мамлекет элде жок. Биз бирок грузиндер өзгөчө, жаман эмес өнүгүп жатат бизге салыштырмалуу. Биз деле анда латын, араб же кирилл деп отурбай эле, мисалы дейм да, ошол эле баяркы 1,5 миң жыл мурдагы Орхон Енисей жазуусуна кайтып барсак, бул аябай Элери Битикчи деген активист бар сиздин кесиптешиңиз, ушул идеяны абдан пропагандалап жүрөт. Мен деле эметип жүрдүм, өтүп кетсек аябай сонун болмок. Мисалы үчүн анда Кыргызстанга кирилген киши өзүн Кыргызстанга келгендей болуп, башка бир мамлекетке келгендей болуп сезмек. Балдар кириллицанын эмес, өзүнүн жазуусу бар экенин билип окуп баштаганда өзүнө ишенген балдар чыкмак. Бул жазуубуз биздин тилибиздеги тыбыштарды толугу менен чагылдырып берет. Жаңы В деген тамгалар. Канча тамга бар анда? Ал жерде Орхон жазма эстеликтеринде 38, кыргыздар колдонгон Енисей жазма эстеликтеринде 48 тамга бар. Эми ал кээ бир тамгалар бар, мисалы үчүн муундарды билдирет да. Бирок жанакы В, Х дегендерди деле кошуп коймокпуз дагы, баягы өзүнүн улуттук жазуубуз болмок. Бирок эми мен ушул жазууну изилдеп жүргөн окумуштуу катары да буга бир аз кеп түүлүк менен карайм да. Эмне үчүн? Биздин ага мүмкүнчүлүгүбүз жетпейт. Айырмасы эмне? Латын арабине өтөбүзбү же Орхон Енисейге өтөбүзбү? Ал мындай техникалык себептер да. Техникалык себептер бар да. Мисалы үчүн типография. Типографияны ишке ашыруу үчүн жанакы жазууларды киргизишибиз керек. Ооба, баягы шрифттерди. Шрифттерди. Эми латынды кадыле өзгөртүүгө туура келет да, мисалы азыркы алфавиттеги. Мен ошол жагын, эми техникалык жагын билбейм. Мисалы деп атам да, эми ошончолук сөз болуп калгандан кийин өзгөртүү дегенде. Өтүп кетсек сонун болмок. А негизи ушундай ошол түрк тилдүү элдер арасында, тектеш элдер арасында ушул идея айтылган. Айтылат, айтылып жүрөт, бирок мукура өзүбүздүн байыркы ариб. Ооба. Айтылып жүрөт. Бирок баягы жалпы коомдук деңгээлге чыкпай эле бул нерселер. Жалпы коомдук нерсеге латын жазуусу эле чыгып атат. Ал эми Орхон Енисей жазуусуна өтүп кетүү бул энтузиасттерде эле, ошо баягы жигердүүлөрдүн арасында эле жүрөт да. Эми бир окуяны айтып өтүп
Bunun şu yazının manisini ayta geteyince bir... İndiyanı biliyoruz da bayağı. Olur. Angliyanın köp yıllar boyu koloniyası olup anan bayağı Angliyanın bakçaları bayağı manülü mes bir. Dünyaya tanılan mes bir. Bir Hindus Raja da koyuyorlar şöyle. Köp hareket kılgan ekken de o şöyle. İndiyanın kınday, Anglis bakçasında yakıl bakça kılan deyip. Anan takır bol boyu. Anan bir Anglis'ten soruyor. Ay siz imne kılasınlar deyip. Anan sizler siyah tutuyorlar. Allah'ız, uruktu sebebiz, su kararız, antemiteyiz deyip. Ana silerken okşuş boyat bayu dese, biz bunu 1000 yıldan beri kılıp geltavuz deyip deyip bayağı. Yani Anglistler için bakçağına durguzunu, bakçağı durguzunu. Oş olsunları, canakı, Armiyan, Gruzin cazuları 1000 yıldan beri özgörbeye gel adet. Oş oka carasa bu ellerden bilimi coğuru, madaniyatı coğuru, bayağı kitapları, adaviyatı önükkün. Oş olsunları, cazun özgörtüye beri oş oraya iki kalp gel etken de bayağı. Turksuzluk ha. Ova, özünü özü coğutu kalp gel etken. Ушул жагынан алганда дагы кириллицага калуу кандайдыр бир деңгээлде өзүбүздүн 60 жылдык, 70 жылдык мурасыбызды сактап калуудай болуп сезилет. Мен ушул тапта эки аны жойдум чын-чынын айтканда баягы кебир ойлордон улам латиницага түшүш керек болу керек деп эсептесем, кебир жагынан ушул кириллицада эле калуу керек деген көз караштамын. Эми бирок эми bari ötüşüz gerek ko şulatın. Na sizdiki kalısıraq boldu antkene bu bardık oğunda ters çaqtarın teng salmaqta aytıp jatas. Ушул чечимди 1 жылдан кийин, 5 жылдан кийин бир чечим кабыл алууга келерди. Мен ошол чеке мен каалармын да, мына сизге окшогон жеке сиздин сизге окшогон адистердин пикирин эске алыш керек ко дем. Анткени сизчелик ушул жазманын, каттын, жазуунун мааниси, аны өзгөртүүнүн, анын жоготуунун же башкача бир өзгө жаңылоонун моң терс жактарын жакшы билген адамдар жок болуш керек дейм да. Ошон үчүн сиздей адамдар менен кеңешип, абдан жет өлчөп эмес, 70 өлчөп туруп кесе турган маселе болуш керек бул. Жазма тууралуу. Сизге чоң рахмат. Эгерде башка да айтылбай калган ойлоруңуз, бир бөлүшө турган ойлоруңуз болсо, буюрса келечекте дагы жолугабыз деп ойлойм. Ушул студияда сизге чоң рахмат. Бул көп кызыктуу. Чынында эле тарыхый гана эмес, азыркы учурда актуалдуу нерселерге дагы сиз жоопторду бердиңиз, маалымат бердиңиз. Сизге чоң рахмат, ден соолукта болуңуз. Урматтуу НТС телеканалынын көрүүчүлөрү, эфирде Эсимде телеберүүсүнүн кезектеги чыгарылышы болду. Келерки берүүлөрдөн көрүшкөнчө, бар болуңуздар.